BBC дүрбүсүндө подкаст суктуруусун угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекеров. Кыргызстанда компроматсуу сактоо үчүн коргоо комитетине кошулган активисттер менен саясатчыларды кармап камоого чалып турган учурда президент Садыр Жапаров элди курултай чакырып, бир жагынан элдин ой пикирин угуп, өзүнүн отчётун берип, экинчи жагынан саясий колдоо алуунун аракетин көрүүдө. Азыр коомдук саясий кырдаал чыңалып турат. Массалык тополоң уюштуруп, бийлик кулатууга даярдык көрүү деген шек менен кабалган активисттер жана саясатчылар 20 ашты. Аларды бошотууну талап кылып чыккан Азиза Абдурасулова сыяктуу укук коргоочуларды дагы кармап кетишүүдө. Бир катар бийөкмөт уюмдардын ишин, каржылуу булактарын текшерүүлөр башталды. Президент администрациясы иштеп чыккан жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү жаңы мыйзам долбоорун медиа эксперттер орус мыйзамынын көчүрмөсү деп четке кагышууда. Азаттык радиосунун расмий сайты 2 айга бөгөлдү. ТВ программалары КТРК менен НТС'тин эфиринен алынды. Укук коргоочулар мына ушул окуяларда конституцияда каралган адам укуктарынын бузулушу, сөз эркиндигине болгон кысым жөнүндө айтып жаткан чакта, элдик курултайга чогулган делегаттар, өзгөчө анын ичиндеги журналисттер бул проблемаларды көтөрөбү деген суроо турат. Элдик курултайга делегат болуп шайлангандардын арасында белгилүү журналисттер жана коомдук ишмерлер бар. Анын ичинде КТРКнын белдүү журналисттери Макен Чекиров, Чынар Капарова жана Азаттыктын мурдагы кызматкери Марат Тагаев, коомдук ишмерлерден Жаңыл Түмөнбаева, Кемел Ашыралиев, Тынчбек Табылдыев, Кадыр Кошалиев, Бейшенбек Абдыразаков жана башкаларды атасак болот. Элдик курултайга Нарын облусунан шайланган 120 делегат облустун атынан негизги сөз сүйлөй турган баяндама чыгылып, мени шайлашты деп жазды Марат Фейсбуктагы баракчасына. Бул журналист Кемпирова жана жетимтөө маселесинде бийликтин позициясын колдоого алып келатканы белгилүү. Чек ара улуттук ири долбоорлор боюнча популизмди токтотуп, бийликти угуп коелу деп кайрылуу жасаган социалдык тармактан. Ошондуктан элдик курултайда анын кайсы өңүттө сүйлөй тургандагы түшүнүктүү деп комментарий жазгандар болууда. Чынар Капарова дагы дал Мараттыкындай пост жазып жарыялады. Бишкек шаарынан шайланган 60 делегат Ордок алаанын атынан негизги сөз сүйлөй турган баяндама чыгылып, мени шайлап беришти, көйгөйлөрдү көтөрүп, кара кылды, как жара сүйлө дешти деп жазды Чынар Капарова. BBC бул журналистке элдик курултайда кандай маселелерди көтөрө турганын сурап кайрылды. Эң негизгиси эле багы жол маселеси жана Фучикке эстакадалык көпүрөнү куруу, мектептерге кошумча имараттарды менен толуктоо жана бар мектептерди, жок садиктерди кайра куруу, жолдорду кеңейтүү, смог маселеси, башаламан курулуштарды токтотуу маселеси. Эми Бишкекте айтып берсе аябай көп да. Белгилүү инженер жана тарых жазуучусу Асыкбек Оморов дагы Бишкектен элдик курултайга делегат болуп шайланды. Ал курултайдын трибунасынан Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу жана Кытай фактору жөнүндө чыгып сүйлөгөн жатат. Мен патент алгам, кыргыз патенттен. 2 жыл проектти жасагам. Как инженер контора катар картасын түзгөм. Эми булардыкы 3 райондон 3 түндөн бардыгы 39.5 километр, меники 1 райондон Кара Кулжага өтүп болгону 7.5 километр, өзгөндүн түштүгү Кара Кулжанын түштүгү болуп отуруп Кызыл Шапка Кара Сууга кошулуп атат. 230 километр болгону, а булардыкы 452 километр, экинчи вариант 380 километр. Булардын сметасы 7.5 миллиард доллар, меники 1,3 миллиард доллар. 600 ашык. Анан кеп анда да эмес, бул коррупционный схеманын эң чоң коррупцияны түшүнөм да. Самаркандта сентябрда болгон саммитте Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушун баштоо жөнүндө бүтүм болгон. Кытайдан 100 ашык инженер адистер келип, азыркы убакта темир жолдун маршрутун, техника, экономикалык негиздерин иштеп чыгып жатканы кабарланган. Кытай темасы Кыргызстанда абдан сезимтал маселелерге кирет. Коңшу өлкөнүн дүйнөгө жайылып жаткан гегемониясынан чочулоо чоң. Нарындагы Солтун Сары алтын кенинен, Казармандагы алтын кенинен Кытай компанияларын жергиликтүү эл кууп чыккан учурлар болгон. Элдик курултай президент бекиткен убактылуу жобонун негизинде өткөнү жатат. Анткени элдик курултай жөнүндө мыйзам долбоорун жогорку кеңеш жаратпай четке каккан. Убактылуу жобо боюнча элдик курултайга 1000 делегат чакырылат. Анын 960 административдик аймактык бирдиктерден, 28 чет өлкөдөгү мигранттардан, 10 делегат конфессиялык коомчулуктан шайланып келет. Эң башында Бишкектен 10, Оштон 6 делегат чакыруу каралган, кийин жобону кайра карашып башкаларга 60, Ош шаарына 30 орунга квота бөлүндү. Элдик курултайдын делегаттары 1 жылдык мөөнөткө шайланат. Алар курултайдын төрагасын, орун басарларын, катчысын, аксакалдар кеңешин шайлайт.
элди курултай кошон деп кызуу даярды көрүлүп жатканда аны өткөрүүгө президенттин укугу жоголо деген сын пикирлер да болбой койгон жок. Алардын бири Жогорку Кеңештин депутаты Искак Масалиев. Ошол эле убакта өлкөдө бийликтин уйкусун бузуп бакырган деле күчтүү оппозиция көрүнбөйт. Ал эми Жогорку Кеңеш президент менен курултайды мындай ой бир жылдан бери өзүнүн регламентин кабыл ала албай убара тартып келди. Азыр кымбатчылык менен каачылык каптап турганда социалдык чөйрөдөгү кызматкерлердин эмгек акысы, мамлекеттик жөлөк пулдардын масштабдуу түрдө көбөйгөнү элге жакшы болду. 1-октябрдан тарта пенсия дагы көбөйтүлдү. Ырас көбөйтүлгөн айырманы кашайгыры инфляция жеп коюуда. Бирок эмгек акы, жөлөк пулдар мурдагы ойдон калса кырдаалды элестетүү кыйын болмок. BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусу болду, аны мен Кубат Чекирова алып бардым.